Бийиктикке секирүүнүн чемпиону. Дания жомогу. Бүргө, чегиртке жана пилдин тишинен жасалган библо бака өздөрүнчө: "Бийиктиктен секирүүдө чемпион ким болот?" деп сүйлөшүп жатышыптыр. Алар талашып бир пикирге келе албай, күч сынашып көрөлү дешет. "Жигиттер, сыйлыксыз жарышкыла, жеңген адам кызыма үйлөнөт", – дейт ал жердин падышасы. Биринчи бүргө баштайт. Аябай маданияттуу экен. Чогулгандарга ийилип салам берип, аялдарга өзгөчө таазим этет. Экинчи чегиртке чыгат. Бүргөгө караганда чоңураак, анысы аз келгенсип, жашыл кийими өзүнө куп жарашыптыр. Уруусунун тарыхы Египетке чейин бара турганын айтып мактанат. "Бүгүн деле ал жерлерде бизди абдан урматташат, сыйлуубуз", – деп сөзүн улайт. Пилдин тишинен жасалган бака болсо эчтеке айтпаптыр. Ал "Сөз күмүшкө тете болсо, жымжырттык алтынга тете" деген сөздү абдан жактырчу экен. Аны мындай макалды жактыра тургандыгын тааныгандар жакшы билишчү. Жарыш башталганда бүргө ушунчалык күч менен секирген экен, өзү ортодо көрүнбөй калыптыр. Кээ бирөөлөр көрбөй калып, секирген жок деп да чыгат. Чегиртке бүргөнүн секиргенинин жарымына араң жетет. Олдоксон кыймылдаган чегиртке падышанын бетине барып бир тиет. Падыша иренжип, көңүлү айлана түшөт. Бака болсо эң аз бийиктикке секиргени менен жакын жерде отурган бийкештин колуна келип түшөт. Падыша: "Баарыңар көрүп тургандай, мелдештин жеңүүчүсү кызымдын колуна келип отурду", – деп жарыялайт. Ошентип бака мелдештин жеңүүчүсү болот. Бүргө менен чегиртке ачууланышса дагы, бир нерсе деп унчук алышпай, жеңилгендиктерин мойнуна алышыптыр.